Мухаммед пайгамбар баяны, 14-бөлүк. Мухаммедде арман барбы? Карады ал жан-жагын. Ажайып кооз тагдыр ушул, салчы журтка салмагын. Мухан кебелбестен айтып дүйнө сырларын, келишимдүү датына жүз, көрчү нени ырдаарын. Аялзаттын аппак жүзүн сыйлагыла бүт баарың, ата тегиң түптүү болсун, билгин оюн кырларын. Сыймык менен атай билип, аял затын ардактап, Мухаммеддин жан жөлөгү калган сөздү бүт жаттап. Сүрөсүнө төмөнкүнү кайталайбыз, салабыз: Караанынан мээрим издеп, Кудайга биз барабыз. Куран сыры айтылганда тунук сөздөр жазылмак. Кайталасак Куран сырын, төмөнкү сөз айтылмак. Куран деген бул ыйыктык, ал Алланын сөздөрү, жер бетине жиберилген сырларынын тизмеги. Адамдардын пейили тары азайсын деп айтылган, салмагы чоң даанышман сөз бирден терип жазылган. Ардактагын аял затын, кенендигиң салаарсың, асылзаада аялдардын жыпар жытын алаарсың. Күндөп түндөп сүйө билип, аял затын ардакта, ал азыгың, эне сүтүң, махабатың бек сакта. Мухаммеддей баатыр барбы, Кудай сөзүн айта алган, эли журтун бийик бол деп алды жакка алып барган? Сулуу сулуу кыздар жүрөт, Мухаммедти жактырат, пайгамбарды сүйгөндөрү күлмүңдөшөт шатырап. Аялдыкка алчу тандап сулуулардын ичинде, арзуу салып бир перизат кирет анын түшүнө. Аян берген кандай түш деп, Мухан барат санаркап, жалжылдаган кара көздү кароо кандай ырахат. Арадан көп айлар өтүп, жылдар жылып ыраактап, көргөн түшү төп келгени Кудайга миң ырахмат. Перизатты жер үстүнөн тапты Мухан жактырып, аялзаттын жыпарлуусун төшөгүнө жаткырып. Бир топ убак өткөн кезде таң тамаша жыргалда, дүңгүрөгөн той тойлонуп жүрдү эли майрамда. Аткарылып ар бир сөзү даңкан салып барганда, бөшүркөбөй кабак ачып, көңүл чардап турганда, аялзатын ардактачу, куюлушкан мээринен таттуу сезим жалбыртачу көңүл менен берилген. Алтын сымар нурлар чачып, бир карашта ыктаткан, бул татына кыздын өзү Мухаммедке ыр тапкан. Асыл жарым, күнүм менин, жубайым деп сыланат, олоң чачы колго оролсо, көздөр карайт сугалак. Мухаммеддин тапкан жары, ардактуусу, сүйгөнү, аялзаттын эң асылы, бактын ачкан бүрлөрү. Ушул кызга берилгени таттуулугу жыпарзат, табышмагын таба билсең, кайрат сүрөйт дамамат. Аппак назик мөл жүзүнөн ак тамагы бүлкүлдөп, кош каректен нур чачырайт, сүйүү издеп түркүмдөп. Шыңгыр күлкү үн салганда жүрөк барат козголуп, баатырдын да эң баатыры жанат өрттөн чок болуп. Тилегинде көксөө турса сүйүү салган табигат, роза гүлдүн чырайынан көлкүп эрийт жашыл бак. Жумшак жибек жамынган ал карайт элди сыдыра, кабагынан нур төгүлгөн бул перизат бал тура. Маңдайымда асыл жарым, сүйгөнүм деп актамак, сүйүктүүсүн бек кучактап, Мухаммедде салтанат. Ак кайыңдай буралган кыз жыпар чачып уялткан, жигит өрттүү болсо дагы бир караштан суналткан. Татынакай, назик, таза аппак жүзү керилген, арзуу айтып ушул кызга аяламда берилген. Өмүрбүбү Бегалиева.